Биримдик куттан жер участок сатылат, төрт бурчтуу туура формада, туугандар. Болгону дагы бул жаңы салынган Караван базарына жакын аралыкта жайгашкан, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Сатылуучу участок Биримдик кутта жайгашкан. Сиздер келүү үчүн бул тараптан, Лебединовкадан келсеңиздер болот. Бул жактан мынакей ГЭС 5тин круговой бар эле го, туугандар, ошол жерден бир аз өйдөрөөк келсеңиздер, мына бул жерде Караван базарынын өйдө жагындагы көчөдөн киргенде эле участок жайгашкан. А могул жерде унаа жанагы машина оформление кылган жер. Жана ошондой эле, туугандар, бул жерден жүргөн автобус маршруткалар бар. И азыркы учурда бул жактагы чоң көчө дагы асфальт болуп аткан учуру чоңоюп, и Биримдик куттун ички тараптагы көчөлөрү дагы жакынкы аралыкта асфальт болуу планы бар экен. Караван базарынын өйдө жагындагы көчө менен эле келесиздер дагы, жетинчи көчөдөн оңго бурулсаңыздар эле, катардагы экинчи участок, туугандар, бүгүнкү чалышта сатылуучу участок болуп калат. Аянты 4 соток, көчө тарабы 16, узуну 25 метр болгон төрт бурчтуу туура формадагы участок экен, туугандар. Эң эле түштүк чек ара мынакей бул кошунанын заборун көрдүңүздөрбү, ошол жерден, а түндүк чек арасы болсо мынакей бул жол менен могу жерлерге чейин болуп калат. Азыр ылдый тараптагы кошуна менен ортодо забор жок экен. 16га, туугандар, 25. Анан дагы бир жакшы жери, жолдорду караңыздар, кенен, электр энергиясы бар жана прожекторлорго чейин орнотулган, суусу бар, туугандар. И бул жердеги жаңы түшкөн базардын бир негизги кирип чыгуучу дарбазасы мына бул жерде орнотулуптур. Ушул жерден дагы негизги киши кирип чыккан жери болот окшойт. Негизинен участокко өзүңүздөр каалагандай бир жаңы үйдү саласыздарбы же бир квартирный бизнес кыласыздарбы, базар жакын, туугандар. Же ушул базарда иштөөчүлөр же ушул базарга жакын бир склад катары колдоносуздар, эми алганда өзүңүздөр карап көрөсүздөр. Документ кызыл китеп, керектүү документтер баары бар, түзмө түз ээлер менен байланыш. Шашылгандар мынакей тетиги эмен баннерди жакындатып кет, ошол номерге чала берсеңиздер болот, туугандар. Так, жана айткандай, төрт бурчтуу туура формадагы участок. Кааласаңыздар бул төрүнөн, кааласаңыздар бул төрүнөн курулушуңуздарды кылсаңыздар болот. Электр энергиясы, суусу бар, туугандар. Үйдү салгандан кийин киргизип алсаңыздар болот. Ушул эле көчө менен түз чыксаңыздар, мечет, ФАП, бала бакча бар. И жаңы гос бала бакча да салынып аткан учуру. И мектептин орду да кийинки эле көчөдө мектептин орду, туугандар. Ал деле жакынкы аралыкта мектеп курулуу планы бар экен. Түштүк чек ара экен, могу забор менен түз ары карай келип туруп, мына чыгыш чек ара бул жак менен түз. Жана түндүк чек арасын көргөздүк. Бир эле Караван базары эмес, туугандар, бир аз түндүгүрөөктө Силквей базары, жаңы чыгыш вокзал, Дордой базар тарапка да барганга ыңгайлуу. И могу жерде жанагы машина оформление кылган унаа деген эме дагы могу Караван базарынын бул жеринде эле. Андан сырткары кошуналар, мынакей райондун көрүнүшү, негизинен жакшы райондордун бири, туугандар. Баасы болсо бул участоктун 57 500, туугандар, 57,5 миң доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен бир аз соодалашуу, сүйлөшүү болот дейт. Ээсинин номери 0220 51 10 50, 0220 51 10 50, туугандар. Лайктан басыңыздар, ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.